Кыргызстанда жалпы 1 жашка чейин 33 наристеден коронавирус табылган. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Министрин орун басары коронавирус илештирген бейтаттардын жаш курагын тизмектеп, алардын көбү 20 жаштан 35 жашка чейинки адамдар экенин баса белгиледи. Бишкек шаарынын тегерегинде жаңы коомуштардын 25-инде коронавирус жуккандар аныкталды. Бул тууралуу 12-июнда Борбор калаанын вице-мэри Татьяна Кузнецова билдирди. Анын айтымында оору жуккан 162 адам жаңы коомуштарда жашагандар. Жалпысынан бүгүнкү күндө Бишкекте вирус жугузулгандардын жалпы саны 610 адам. Бул башка аймактарга салыштырганда эң жогорку көрсөткүч. Алардын 367-си айыгып чыкты, 5-ү каза тапты. Шаардын борбордук бөлүгүндө инфекция жуккандардын эң көбү 12-чи кичи район менен Жал кичи районунда. Алардын ар биринде 15-тен бетап катталган. Кузнецова белгилегендей, оорусу аныкталгандардын 63-ү медицина кызматкерлерине өзүлөрү кайрылган. Алар ооруну базар, соода, борбору, коомдук транспорт жана кичи автобустардан жуктуруп алган болушу ыктымалдыгын айтышкан. Улуттук гвардиянын аскерлеринен коронавирус аныкталгандыктан Москвадагы парадка бара турчу 75 жоокер алмаштырылат. Маалыматты куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынан тастыкташты. Агылай коронавирус Россиянын борборундагы иш-чарага жөнөтүүчүлөрдүн арасында эмес, гвардиянын ичиндеги башка аскер бөлүктө аныкталган. Бирок бир имараттын ичинде бардыгы байланышта болушу мүмкүн деген кооптонун негизинде парадка бара турган курам өзгөрмөй болду. Эске сала кетсек, улуттук гвардиянын 79 аскери 24-июнда Москвада Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдына арналган парадка катышууга чакырып алып, даярданып жаткан болчу. Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 4819 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 124 учур катталган. Ал эми 105 бейтап илдеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Белгиле кетсек, Өзбекистанда карантин 15 июнга чейин узартылган. Тажикистанда 1700'ден ашуун медицина кызматкери коронавирус инфекциясын жуктуруп алды. Бул илдетке кабылган бейтаптардын 1/3 бөлүгүн түзөт. Бириккен Улуттар Уюму Тажикистан саламаттык сактоо министрлигине шилтеме берүү менен коронавирус жуктуруп алгандардын 619'у дарыгер, 548'и медайим экенин билдирди. Вирус жуктуруп алган негизинен элде тараган алгачкы күндөрдө жеке коргоонун каражаттарынын жетишсиздиги себеп болгон. Расмий маалыматтар боюнча Тажикистанда 11 июлга карата 4834 адам вирус жуктуруп алган. 49'u kaytış boldu. Birok köpçülük bu statistika çındıkka dal gelbet de esepteyt. Кыргызстанда аттуу баштуу адамдар эл көп чогулуучу иш-чараларга уруксат берүүнү өтүнүп, бийликке кайрылып жатат. Бул тууралуу бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Ошондой эле министрдин орун басарынын айтымында чоң банкет залдары бар кафе ресторандардын ассоциациясы тынбай кайрылып жатат. Үсөнбаев түшүнүү менен мамиле кылууну өтүнүп, уруксат берүү маселеси коронавирус боюнча абал турукташса гана караларын. Азырынча элде жуккандардын саны өсүү тенденциясында гана экенин белгиледи. 11 июнда Бишкектеги ресторандардын биринде атка минерлер көп чогулган иш-чара болгону кабарланган. Борбор калада кайнар ресторанына Куран окутууга барган конокторго мыйзам боюнча айып салынбайт. Бул тууралуу шаардык санитардык эпидемиологиялык борборунун башкы дарыгери Кубан Кундашев брифингде билдирди. Жакында эле чектөө киргизилгенине карабастан аталган ресторанда Куран окутуу болгон. Мындан улам ресторан администрациясы 3000 сомдук айыпка жыгылган. Айрым ЖМКлар Куран окутуу иш-чарасына жогорку кеңештин депутаттары жана атка минерлер барганын жазып чыгышкан. Кундашев эгер алдын ала бул боюнча маалымат түшсө, массалык иш-чараны өткөрүүгө тыюу салынмактыгын баса белгиледи. Бишкек шаарында санитарлык нормаларды сактабаган бир нече объектлерге 1 миллион сомдон ашык айып салынды. Бул туурасында вице-мэр Татьяна Кузнецова брифингде билдирди. Эреже бузуу фактылары суулук салондорунан тарта май куюучу жайларына чейин катталган. Борбор калаадагы 164 кафеге протокол толтурулуп, 281 000 сом өлчөмүндөгү айыппул салынганы айтылат. Бүгүн 12-июнда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков Жалал-Абад шаарына барып, 2010 жылдагы июнь окуясында каза болгондорду эскерди. Иш-чаранын алкагында Сампа монументине гүл коюлуп, маркумдарга багышталып Куран окулду. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы билдирет. Каза болгондордун жакындарына көңүл айткан төрага Жумабеков 2010 жылдын июнь окуялары эгемен Кыргызстандын тарыхындагы эң азалуу жана кайгылуу окуялардан бири болуп калды.
Ал күндөрдүн трагедиясы бүткүл кыргызстандыктардын эс акылына жана жан дүйнөсүнө оор так түшүрдү. Окуя көптөгөн үй бүлөлөрдүн тагдырын талкалап, миңдеген адамдар баш паниксиз өз үйлөрүн таштап кетүүгө мажбур болушту. Андан бери 10 жыл өтсө да окуяда курман болгон жана дайынсыз жоголгон адамдардын жакындарынын бир туугандардын арманы, кайгы, муңу унутулган жок деди. Муну менен катар төрөга ошол трагедиялуу күндөрдө каардуу зомбулуктун курмандыгы болуп, каза тапкандарды унутпайбыз деп кошумчалады. Бишкекте бир адамдын 1,5 миллион сомдон ашык акчасын терминал аркылуу алдап тартып алган деген шек менен 19 жаштагы кыз кармалып, 2 айга номер 1 тергөө абагына камалды. Бул тууралуу 12-июнда Азаттык радиосуна Борбор калаанын 1-май райондук милициясы кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда 8-июнда милицияга жергиликтүү тургун кайрылып, өзүн Forex деген бир жалгыз компаниянын өкүлү катары тааныштырган 2 адам келечекте кирешенин 40-50% төлөп беребиз деген убада менен 1 миллион 615 миң сомун алып, дайынсыз кеткени тууралуу арыз жазган. Арыз кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазып кодексинин 204-чү алдамчылык беренесинин негизинде каттоого алынып, сотко чейинки териштирүү башталды. Бишкекте 11-июндан 12-июнга караган түнү болжол менен саат 12:35 Ахунбаев Бакаев көчөлөрүнүн кесилишинде Toyota Wish жана Devon Nexia үлгүсүндөгү унаалар кагылышкан. Окуянын күбөлөрүнүн айтымында жол кырсыгынын кесепетинен 2 жаран жабыркап, аларды ар кандай жаракаттар менен тез жардам кызматы улуттук госпиталга алып кеткен. Кыргызстандын айрым аймактарында нөшөр жаандан кийинки тазалоо жана тактоо иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүн кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда Ысык Көл облусунун Тоң районуна караштуу Көлтөр айыл аймагында жамгыр аралаш мөндүрдүн кесепетинен Көлтөр айылында 23 гектар картошка, 5 гектар арпа, 4 гектар буудай жана 6 гектар беде чөбү айдалган талаалар зыян тартты. Үйлөрдү жана жолдорду суу каптаган жок. Жетегүз районунда сел өтүүчү каналдан ашкан суу Барскон, Ак Коргон жана Көгөй айылдарында жалпы 16 үйдүн короосун каптап, бир үйдүн сарайы жарактан чыккан. Сел суусу Көгөй Ташкоо каналынан 600 метр аралыгын кум шаалга толтуруп, Сугат каналынын 50 метрин бузуп кеткен. Кыргызстандын парламенти 11-июнда Орусиянын Кантага авиа базасы боюнча протоколду 3-чү окууда ратификациялады. Бул протоколго ылайык авиа базанын учуу коноо тилкеси оңдоо үчүн Орусиянын менчигине өткөрүлүп берилди. Авиа базанын макамы жана шарттары жөнүндөгү протокол ага чейин Жогорку кеңештин комитетинде 3 жолу каралбай калган жана коомчулукта талашка түшкөн болчу. Коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасынын орун басары Нурсейит Кедеев авиа базанын учуу коноо тилкеси оңдолгондон кийин Орусияга өткөнү менен анын алдындагы жер кыртышы Кыргызстандын ээлигинде калаарын айтты. Бүгүн 12-июнда президент Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын башчысы Владимир Путинди жана элин Россия күнү менен куттуктады. Бул тууралуу мамлекет жетекчинин маалымат кызматы билдирди. Улуу тарыхы, маданияты, зор жетишкендиктери жана уникалдуу жаратылыш байлыгы бар. Көптөгөн улуттар менен ар кыл маданияттарды кошкон эбегейсиз мейкиндиктеги Россия сиздин түздөн-түз катышууңуз менен албан ийгиликтерге жетишти. Ошондой эле бүгүнкү күндө анын өнүгүшү менен эл аралык кадыр баркы сиздин атыңыз менен тыгыз байланышта. Россиянын улуттук кызыкчылыктарды жарандык биримдикти коругого жана руханий баалуулуктарды сактоого багыт алганы өлкөнүн өнүгүүсүнүн кепилдиги болуп саналат деп айтылат билдирүүдө.